Арзан баадагы темасындагы видеобузду күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө мына кезек да ушул видеобузга келди. 12 сентябрь 2021 жыл, апта күнгө жекшемби, Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Күн ысык, мындай караганда 30 градустай эле сезилип атат өзү. Аба ырайы өзү негизи 27 градуска чейин көтөрүлөт деген маалымат бар эле, бирок ысык аябай эле. Азыр 200 000 сомдун ары берки жагынан көрсөтүп кетебиз, плюс минус дегендей. Могу Пассаттан баштай берели. B3 универсал, 1992, объему 2. Тренд, тренд. Тренд деген эмне болуп калат экен? Электропакет, гидравликалар болот. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, ошол эле электро күзгү окшойт а мынау. Электро күзгү. Кондиционер жок экен а? Гидравлика бар. Электричество молор деле иштейт. Электроподсветкалар да экен да могу жерлер. Аха. 200. 200 000 сом. Люк бар экен а? Opel Vectra 1993, объему 1.8, 120 000 сом. Люк. Volkswagen Jetta 1984, объему 1.6, коробка механика. Айтылыш баасы 100 000 сом. Mercedes-Benz E-класс 124 кузов, универсал. Так. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, электро күзгүлөр. Так. 1990, объему 2.9, дизель, коробка механика. Айтылыш баасы 200 000 сом. Opel Vectra 1991, объему 1.8, 80 000 сом. Volkswagen Passat B5. Жакшылап сүйлөсөңөр, дагы түшүп беребиз. Эми айтылыш эле баасы да ал. Айтылыш эле баасы да дейм. 220 миң. 1998, коробка автомат. Автомат турбайбы, жакшы. Люк бар. Люк иштейт. Кайердесиңер? Канчага көтөрүп түштү? Канчага чейин? 190га чейин көтөрүп атат. 190га чейинби? Жакшы эле баа бериптир. Жакшы. Mercedes-Benz E-класс 210 кузов. Россия темир номеринде. 1997, объему 2.3. Коробка автомат. Так, салонун көрсөтөйүн. Электроклиматта экен, эки зоналуу авто функциясы менен. Электропардалар, жакшы, электро күзгүлөр. Отургучтар бирок ткань. Айтылыш баасы 180 миң сом деп атат. Багылыштыбы? Канчага чейин көтөрдү? 140ка чейин. 140ка чейин. Аха. Пробеги 331 миң километр. Жакшы. Ford Focus универсал. 2003, объему 1.6. Мына эсим байланыш номери. Коробка механика. Так, салонун көрсөтүп коеюн. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө экен. Мультируль, монитор бар экен да? Жакшы. Кондиционер бар, коробка 5 ступка. 210 000 сом деп атат. Бул жакта. Кардар бар экен да. Мына кол алышып отурушат. Мына жүзүңүздөрдү көрсөтпөйм, кол алышканын көрсөтүп коеюн. Жакшы. Сиз канчага сурап атасыз эми? Ооба. Канчага сурап атасыз? 180 сурап атам. 180 миңге көтөрүп атасызбы? Жакшы анда. Болду, мынакей. Бир болсо ушул унаа сатылып кетиши мүмкүн азыр. Аудини көрсөтөйлү. Ауди 100. Жылы жазылбаптыр. 100 миң сом. Мына ээсинин байланыш номери. Опельди көрсөтөйүнчү. Опель Агила. Агиланы канча деп атасыз? 200 миң. 2004, объему 1. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Кондиционерчи? Жок экен, а? Жок экен. Нормально. 200 миң деп атасыз. Канчага чейин көтөрдү? 180 нары берсин ушундай. Оо, 180 миңге чейин сурашыптыр. Жакшы. А комментарийде да Гольф 3тү сурангандар да бар эле. Алдыма чыгып калса, сөз тарткан аракет жасаймын. 1993, объему 1.6, 100 миң сом айтылыш баасы. Унаа өзүңөрдүкү эле окшойт да, алып сатар эместер, а? Жакшы. Канчага чейин көтөрүштү? Баа кылыштыбы? Жок, элек. Кылекпи? Анда кеми бар дедиңер. Боло турганын айтып кое бербейсиңби? 80. 80 миң сом, а? Мотор, коробка жакшы. Айдап эле жүрөсүңөр. Ооба. Аха, болду. 80 миң сомго мына берип берем дейт. Гольф 3. Mercedes Benz E класс 124 кузов. Универсал. 1990. 150 миң сом айтылыш баасы. Могу Opel да көрсөтүп кое берели, Vectra 240 миң деп турат бирок. 2002, объему 2.2, коробка механика. Volkswagen Golf 2, 1988, объему 1.8, коробка механика. Люк бар экен, а? 80 миң сом деп атат айтылыш баасы. Дөңгөлөктөрү жакшы эле калды. Passat канча болуп атат? 150 миң. Фаркоп бар. Passat B3 универсал. 150 миң сом. 1990, объему 1.8. Mercedes-Benz E-класс 124 кузов, 1990, объему 2.5, дизель. Электро күзгү. 140 миң сом. Мотор гарантия, май жебейт. Моторго кепилдик бар, май жебейт дейт. Бир ай минип туруп, май жесе, алып кетесиң. Жакшы. Бир ай минип дагы, эгер мотор май жесе, алып келип бере берсин дейт. Кайтара кабыл алам деп атат. Audi 80ни канча деп атасыздар? 130 миң. 1990, объему 2. Так. Бул жакта Passat дагы көрсөтөйүн. Баасы жазылып турат. 1995, объему 1.8, 155 миң сом. 155 миң. Гольф 4 канча болуп атат экен? 200бү? Мына Гольф 4, Volkswagen Golf 4 айтылышы гана 204 деп атат. А, 200 миң дегеним. Жылы канча? 1999, объему 1.6. Так, салону, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Айнектери жөнөкөй айланмада. Климаты авто функциясы менен жакшы, монохромный электронный дисплейде көрсөтүлөт, корректировка фар бар. Отургучтарында да жылытуу системасы бар экен, режимдер менен кошо. Пробеги 361 363 километрди көрсөтүп атат. Баа кылыштыбы? СМС кылып. Канчага чейин көтөрдү? Канчага чейин көтөрдү? А, жана ээси ким эле өзү? А, эмиракта эле келдиңерби анда? Так, жакшы. Боло турган деле сурап кое берели анда. Канчага колго тие турган баасы? 185 миң. Мотор, коробка жакшы, а? Болду. Volkswagen Golf 3, 1996, объему 1.6. 100 канча деди эле? 120 миң, кеми дагы бар экен. Бул машина кеч канал. Неме да бул? B4 болуп калат, Audi B4. 1992, объему 2. Телефон номериң жазылып атыптыр го. Айтып коесуң да озеки эле, а? Салонун көрсөтөйүн. Коробка механика, люк бар. Төрт айнектен электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр. Кондиционер бирок жок, а? Жок экен. Баасы 160 миң. 160 миң сом. Телефон номер? 777 777 08 08 00 19. 00 19. Канча болуп атат? 280 кичине темага туура келбей калат экен да видеого, а? Азыр 200 миң сомдуктар тартып атабыз. Так, биз дагы уланта берели. Моторун ач. Но Nissan Primera канча болуп атат экен? Канча деп атасыңар? Ой, эй, 300бү? Аха. 300 миң сом экен. Эми мында караганда убакыт деле келип калыптыр видеобуздун жыйынтыктаганга. Мынакей, адаттагыдай эле сиздерге ушул кызыктуу темага ылайыктуу кылып тарткан аракет жасадык, жарашыктуу кылып. Сиздер да биздин мээнетибизди баалап, сөзсүз түрдө азыр лайк баса электер басып коюңуздар, семиз былжылган катуу кылып туруп басып коюңуздар. Ыраазычылык билдирем ушундай бизди колдоп кубаттаткан көрүүчүлөрүбүзгө.